Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 5-декабрь, а жок, 5-январь 2026-жыл. Туугандар, мен сиздерге шаардын өтө сонун локациясында жайгашкан, сатылуучу, техпаспорту бар үч бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Бул квартира баарыңыздарга жакса керек, келесиздер, жашайсыздар. Анан бул дом кирпич менен тургузулган, техпаспорттору бар, сквозной, ремонту жакшы, буюм тайымдары келишим түрдө. Туугандар, мен турган жер Фрунзенский, Аманат Сити курган жаңы домдун алдында турам. Кирпич менен тургузулган, техпаспорттору берилген сатылуучу квартирабыз Аманат Ситинин мына подъездинде, жетинчи этажында болуп калат. Анан, туугандар, мага домдун алды өтө жагат, өтө богатый, өтө богатый. Туугандар, мындай бир башка эле жерге келип калгандай болосуң да. Ошол жетинчи этажга чыгыңыздар сиздерчи. Фрунзенскийдин каеринде дей турган болсоңуздар, мына Исламбек ресторанына ориентирди аласыздар. Исламбек ресторанынын эле каптал жагы. Мына жака чыксаңыздар, уже Алымбек Датка көчөсү. Туугандар, жетинчи этажга чыгасыздар, лифт иштейт. Эшикти ачып, бисмилла деп туруп кирип келе бересиздер. Үч бөлмөлүү, сквозной, техпаспорту бар, квадратурасы 94. Бул жак ажаткана, теплый пол бар. Бул жак кухня, түз жүрсөңүздөр зал, нары жак спальный, бул жак детский, бул жак кладовка. Эки санузел бар квартирадачы, ошону эске алып коюңуздар. Жүрүңүздөр, эми мына залдан баштай берели. Конок бөлмө деп коебуз, кондер, бүт баардыгы бар экен, жакшы. Бул жактан чыгайлычы. Квартира теплый пол, аны айттым. Эми жүрүңүздөр, бул жака, детский комнатага кирели. Балдардын уктоочу бөлмөсү деп коебуз. Күнгөй бет, туугандар. Мына айнек терезелери двор тарапты карайт. Азыр как раз күн тийип турат. Вообще момент келипмин да өзүм дагы, жакшы. Так, бул жак болсо ошо родительский спальный, ата энелердин уктоочу бөлмөсү деп коебуз. Бул жакта эле ошо двор тарапты карайт айнектеричи. Мындай сонун квартиралардын бири экен. Анан ата энелердин уктоочу бөлмөсүнүн өзүнүн санузели бар деп жана сиздерге айттым го. Мына, туугандар, ушул жакка көрдүңүздөрбү, 94 квадрат метр, техпаспорт бар, буюм тайымдары келишим түрдө. Кудай буюрса, келишип калсаңыздар, албетте эле калтырып кетет баардыгын, кудай буюрса. Эми жаңы дом, жаңы дом кенен, сонун да, жакшы. Бул квартира эми баарына эле жагат, болгону акча эле жок да алганыча, а так баарына эле жагат. Мына, биринчи санузели. Анан бул Аманат Ситинин биринчи курулган, тургузулган домдорунун бири, кирпич менен тургузулуп бүткөрүлгөн. Көрдүңүздөр, а, баардыгы жакшы. Квадрат метри 94, баасы 1450 доллардан бааланды ар бир квадрат метри. И кеми бар, айткан баасында эч ким сатпайт, соотлашып сүйлөшөсүздөр. Лайктан басып коюңуздар. Эми даяр квартира, өздөрү жашаган, теплый пол, вай-фай, интернет, баардыгы бар. И мына шкафты дагы айтып кой дейт, себеп дегенде куртка или бут кийим коюп, төшөк пөшөк жыйган ушундай сонун шкафы дагы бар экен. 1450 доллардан квадрат метри, и кеми бар, айткан баасында эч ким сатпайт. Ээсинин номерин экранга чоң кылып жазып койдум, баарыңыздарга ийгилик каалайм.